Рызкыбызды берген Кудайга шүгүр, курсагыбыз тойду, тамагыңыздар аш болсун. Мен эми жумушка кеттим. Ата, апа, сиздерге бир нерсе айтайын дегем. Айта кой, кызым. Мага жигитим үйлөнүүнү сунуштады, биз баш кошкон атабыз. И биздин кыз чоңойгон турбайбы, э, атасы? Каяктык бала экен? Ата энеси ким, ким болуп иштейт, биз тааныйбызбы? Аты Боб, американец. Бул жака турист болуп келгенде таанышканбыз. Калифорнияда турат, банктын чоңу болуп иштейт. И кыргыз эмеспи? Кызым, сенин оюңду колдойм, бирок кыргыз жигиттер жок бекен? Ата, апа, биз бири бирибизди жакшы көрөбүз. Эртең Калифорнияга учабыз, билет алдык. Мейли, кызым, эмне болсо да сенин чечимиңди колдойм. Кудай колдосун силерди. Рахмат, ата, апа. Ал жактын эли башка, жери башка, аман эсен болгула. I remember when I lost my body. There was something so pleasant about that place. Even your emotion telling echo in so much space. And when you're out there, but I don't care, yeah, I was out of I am sorry, лимонадка тийбе. Бул менин лимонадым, мен сатып келгем. Сен өзүң барып сатып ал магазинден. Менин акчам жок да. Иштеп, акча таап, анан сатып ал.